Салам кыздар, сиздерге дагы бир керемет сонун салатты сунуштайм. Майрамдык дасторкондорго, тойлорго аябагандай даамдуу, көрктүү, өзгөчө салат болмокчу. Жасалышы эң эле жөнөкөй. Эң алгач уйдун этин туурап маринадтап коебуз. Ал үчүн чарымдары жок, майы жок, жаш малдын жумшак эти болсо абдан жакшы болот. Тез дагы бышат. Узун кылып соломка түрүндө туурайбыз. Өтө ичке эмес, өтө жоон эмес кылып. Куурганда дагы өзүнүн формасын жоготпой, салатыбызда жакшынакай бойдон калышы керек. Андан кийин татымалдарды кошобуз. Бул туз, кара мурч, бир аз паприка, ошондой эле жүгөрүнүн же картошканын крахмалынан кошобуз. Соевый соус жана бир жумуртка кошуп, жакшылап аралаштырып, жок дегенде жарым саат тыныктырып коебуз. Же болбосо маринадты алдын ала түндө жасап деле муздаткычка салып койсок тура берет. Бул жерде этке бир аз сарымсакты дагы сүргүчтөн өткөрүп кошуп койсок болот. Кааласаңыз жумуртканы кошпой деле койсоңуз болот. Ошондой эле бир аз ачуураак калемпир дагы кошуп койсок, эң негизгиси этибиз жумшак жана даамдуу болсо болду. Эт маринадталганча жашылчаларды туурайбыз. Калемпирдин сарысынан, кызылынан, жашылынан кылып алсак, салатыбыз ушунчолук көрктүү болот. Жана салаттын көрктүү болушуна бул жашылчалардын тууралышы дагы абдан мааниге ээ. Андыктан узун кылып, жакшынакай кылып, ичке кылып туурайбыз. Андан кийин бадыраңды дагы 4кө бөлүп алып, андан кийин соломка түрүндө узун кылып туурайбыз. Көк чөптөрдөн салаттын даамын ачкан, албетте бул кинза чөбү. Сөзсүз түрдө кинзаны колдонууга аракет кылабыз. Майда эмес, чоң-чоң эле туурап салабыз. Эми казанга өсүмдүк майын куюп, май ысыгандан кийин этти салып кууруп баштайбыз. Өтө күчтүү эмес, өтө жай эмес, ортоңку отто улам тынбастан аралаштырып турабыз. Капкагын жаап деле койсок болот. Эң негизгиси этибиз толук бышып, жумшарганча кууруп алабыз. Бул жол менен 15-20 мүнөттө бышып даяр болот. Бул албетте эттин өзүнө дагы жараша болот. Бышкандан кийин алып эми салатыбызга кошобуз. Салатыбызга дагы бир кошулуучу азыктардын бири бул өнгөн буурчактар. Мен маштыкын алдым, аябагандай назик, жумшак келет. Кайнаган сууга жарым саатка салып койсок жетиштүү болот. Үйдөн машты өзүбүз өндүрүп алсак болот, ошондой эле даяр сатып алсак дагы болот. Ал эми бул биз жасаган соус, атайын ушул салат үчүн жасалган. Видеосу бар. Ошол соусту колдонобуз. 5-6 аш кашыктай коштум мен ушундай көлөмдөгү салатка. Жакшылап аралаштырабыз. Аралаштырганда өтө катуу баспай, этияттык менен акырын гана аралаштырып коебуз. Ушу менен салатыбыз даяр болот. Салатка туз кошпойбуз, анткени соус да өзү туздуу келет. Соевый соус бар, бир аз туз кошулган, ошондуктан туз кошпойбуз. Эгер салатты коноктор үчүн даярдай турган болсок, анда баардык керектүү азыктарын даярдап коюп, соусту аралаштырбай турабыз. Коноктор келердин алдында гана аралаштырып, андан кийин тарелкаларга мына ушинтип бийик кылып жакшынакай кылып салып, бетине кунжуттан себелеп, мен агын, карасын, кызылын аралаштырып койдум. Жана перец халапеньо дейт. Бул милдеттүү эмес, албетте маринадталган ачуу калемпирлер. Кооздук үчүн коюп коебуз. Андан кийин салатыбызды бере берсек болот. Мына ушинтип майрамдык дасторкондорго аябагандай даамдуу, көрктүү, өзгөчө салатыбыз даяр болду. Сиздерге да жагат деген үмүттөмүн. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.